8 деген сан жок болсо, аны кантип наработка кылса болот? Негизи эле туулган күндөгү 8 деген сан бул акча дегенди билдирет, бул иштерман дегенди билдирет, бул дисциплинадагы адам, бул действие дегенди билдирет, бул дароо иштеп баштайт дегенди билдирет. Эгерде сизде 8 жок болсо, аны кантип наработка кылса болот? Сегиздер менен достошо аларды карасаңыздар, алар түнкү 2ге чейин иштешет, эч бир мындай кара жумуштан да уялышпайт, качышпайт, барып иштешет, акчаны сүйүшөт да. Себеби дегенде, үчүнчүдөн, сегизди кантип наработка кылсаңыз болот? Биринчиден, 8 менен достошуп алсаңыз болот. Экинчиден, действие, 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 аракет, аракет, аракет. Аракеттин аркасында сөзсүз түрдө акча келет, ийгилик келет. Ошондуктан сиз жөн эле отуруп ойлоно бербестен, экилердей болуп, сомневаться эте бербестен, анализдей бербестен, үчтөрдөй болуп же болбосо хаос боло бербестен, дароо кыймылдап башташыңыз керек, дароо действие кылышыңыз керек. И эгерде сиз ушул сегизди наработка кылсаңыз, сизге дагы көбүрөөк акча келип баштайт. Себеби дегенде, 8 бул акча, 8 бул дисциплина.